Салам, достор, кандайсыздар? Бул жерде 11 доллар салып алдык. Эми бул жерге кирип, анан биз бул жерди бир жолу басышыбыз керек. Ушул жерди бассак, мына «Старт» деген жерди, мынакей, бул жерди, мынакей, задание аткарылып баштады. Мынакей, көрүп атсаңыздар керек, биздин балансыбызга 2 доллар 17 цент түштү. Азыр мен бул каяктан түштү, көрсөтүп берем. Азыр ушул акчаны «Withdraw» басып чыгарууга коебуз. Биз BEP20 сетинде чыгарабыз. Мына, достор, жазып алдык 2 доллар 17 цент. Бул жерге BEP20 сетинде адрести койдук, бул жерге паролду койдук. Эми «Confirm» ду басабыз. Эмне үчүн TRC20 сетинде эмес, BEP20 сетинде чыгарып атасың дегендер үчүн, бул сетте комиссия аз, бизге төлөп жаткан адамдарга дагы пайдасы болсун деп ушул сетте чыгарып жатам. Анан эми бул жака акча салып алып иштейбиз, достор. Биз 11 доллар салып алдык. Мен көбүнчө акчаны BEP20 USDT сетинде салам, себеби биржадан салып жатканда комиссия аз салат, ошон үчүн ушул сетти колдоном. Эми өзүңүздөргө карап көрсөңүздөр болот. Бул TRC20 USDT, Трон түрүндө, BNB түрүндө, BEP20 USDC түрүндө да салып алсаңыздар болот. Мен BEP20 USDT түрүндө салам. Эми биз бул жерде алган тарифибиз, достор, бул жерден көрсөңүздөр болот, биздики VIP 1 тарифи. Мынакей, 11 доллар салып алдык, 20-18% түшөт экен. VIP 2де 200 доллардан өйдө салат экенбиз, мында 20-38, 20,5% түшөт экен. Баардык тариф 180 күн иштеп берет. Андан кийин VIP 3тө 500 доллардан өйдө акча салат экенбиз, 20-68% түшөт экен. 2% бул ушул сайт өзү комиссия катары кармап калат экен. Анан андан кийинки тариф 1000 доллар турат экен, мында 21% түшөт экен. VIP 5 тарифи 3000 доллар турат экен, мында 21,5% түшөт экен. Калган тарифтерди карап чыксаңыздар болот экен. Канчалык көп акча салсаңыздар, ошончолук проценти жогорулап кете берет экен. Анан бул жерди бассаңыздар, Телеграм группасына кирип, ошол жактан толук маалымат алсаңыздар болот же болбосо «Телеграм сервис» деген жерди басып, 24 саат бою админ жооп берет. Суроолоруңуздар болсо, ошол жактан берсеңиздер болот бул сайт жөнүндө. Анан бул жерде «Инвест» деген да бөлүм бар экен. Бул жерде 7 күнгө акча салсаңыздар болот экен, күнүнө 18% түшүп турат экен 15 доллардан өйдө. Андан кийинки VIP 2де 50 доллардан өйдө акча салат экенсиздер, бул 15 күн иштеп берет экен, 19% түшөт экен күнүнө. Калгандарын да карап чыксаңыздар болот. Анан, албетте, бул жерде адам каттап иштегениңиздер да жакшы. Бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды аласыздар. Ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, үч линия менен төлөп берет. Биринчи линияда 11, экинчи линияда 3, үчүнчү линияда 2% түшүп турат. Достор, өзүңүздөр көргөндөй, 20дан ашык процент менен төлөп берет. Бул хайп проект, риск дагы ошончолук. Рискке даяр болсоңуздар, салып иштесеңиздер болот. Эми бул жерде биз 11 доллар салынганы турат, бул жерде биздин акча чыгарганыбыз турат. 29-04-2025 жылы 18тен 42 мүнөт өткөндө 2 доллар 17 цент чыгарууга койдук. Достор, 2 доллар 17 цент чыгарууга койгонбуз, баардыгы түштү без комиссия. 2025 жыл 04-ай 29у 18тен 43 өткөндө түштү. Биз 42 өткөндө чыгарганбыз, 43 өткөндө биздин биржага келип түштү ушул сайттан. Достор, ушул сайт акча азыр төлөп жатат, 180 күн иштеп берет экен. Биз алган тарифте 11 доллар салып алдык, күнүнө 2 доллар 17 центтен чыгарып турсак болот экен. VIP 1 тарифинде 20%, андан кийин канчалык көп салсаңыздар, ошончолук проценти жогорулап кете берет экен. Бул хайп проект экенин унутпаңыздар, риск бар экенин унутпаңыздар. Өзүм дагы риск кылып иштеп жатам. Рискке даяр болсоңуздар, иштесеңиздер болот. Бул сайт азырынча төлөп жатат, 180 күн иштеп берет дейт. Иштеп берсе, аябай жакшы пайда табабыз, бир ошол эле убакта риск бар экенин унутпаңыздар. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.